Үч бир тууган жөнүндө жомок. Илгери Африкада бир үч тууган жашаптыр. Бир күнү алардын атасы өлүп калыптыр. Бир туугандардын улуулары буга кайгырбаптыр. Эң күчүүсү болсо таң атканга чейин атасынын жаткан жеринде отуруп алып тынбай ыйлайт. Күн чыгып келе жатканда уйкусуздуктан жана чарчаганынан көз илинип кетет. Берки эки агасы аны төшөктүн жанында уктап жатканын көрүп сүйүнүп кетишет. Мейли уктай берсин, биз мурасты өз ара бөлүп алалы. Ачкөз агалары иниси уктап атканынан пайдаланып аны алдоонун амалын табышат. Алардын бири өзүнө үйдү жана талааларды, ал эми экинчиси болсо короону жана малды бөлүп алышат. Иниси уктап турган соң аны шылдыңдай башташат. Биз эмне кылалы? Мурасты бөлүп атканда сен уктап калдың. Уйкуну сага мурас кылып бердик дешет. Бүтүн айланадагылар кичүү бир тууганга жасалган мындай адилетсиздикке абдан кайгырышат. Бирок бала камсанабайт. Улуу агалары күн бою талаада иштеп жүрүшсө, ал бир көлөкөгө жатып алып уктайт. Күн аябай ысык, иш болсо абдан оор эле. Кеч кирер замат улуу агалар бирдекке шам-шум этип алышып, бири бөлмөдө, бири болсо кородогу үймөк чөптүн үстүндө чыгып уктамак болушат. Эң улуу агасы бөлмөдө эми эле таттуу уйкуга кирген кезде кичүү иниси түрткүлөп ойготот. Тур, мурасты бөлүштүргөндө уйкуну мага бергениңерди унутуп калдыңбы? Берки агасында төнөп калганда ойготуп, ойгон дейм. Уйкуну мага бергенсиңер. Ошентип бала бир туугандарын бир канча күн бою эч уктатпаптыр. Кичүү бир тууган иштебейт. Күнү бою уктайт. Түн ичинде болсо эки агасын кайтарып уктатпайт экен. Алар бир аз көздөр илинсе эле болду. Уктамак жок, уйку меники деп туруп калат экен. Айылдагы эл да кичинекей баланы жакташат. Ырас болот ушуларга. Кичүүсү кичине уктап калды деп мурастан курук калтырышкан. Кандай жазаласа да акысы бар, дешет. Акырында улуу бир туугандар ушунчалык тажап уйкусуздуктан иштей албай турган болушуптур. Айыл аксакалдарына барып бул ишке бир чара табууларын өтүнүшөт. Аксакалдар болсо мурастын кайрадан туура бөлүнүшү, ар кимдин өз үлүшүн алышы керек экенин айтышат. Алардын айтканы аткарылып, ар ким өз үлүшүн алат.